Ошон үчүн мен айтат элем, вай мен ишим жүрүшпөй атат, бир дем салдырып алайын. Ишим улам эле ошентип мүдүрүлүп атам, бирөө мени байлап койгонго дей берет да. Аллах эч качан инсандын тагдырын инсанга байлап койгон эмес. Сен мунун жолун буасың, сен тигин жолун ачасың деп. Баары Алланын колунда. Баары Алланын ыктыярында, тандоосунда. Болгону биз сажда кылышыбыз керек. Ошондо болбойт дегенден бүт баары болотко өзгөрүп турат. Мен ошол намазды тургуза албай, улам чаржайыт болуп эле намазды бир ай тургузуп анан болбойт го, мен такырлы ишим жүрүшпөй атат деп кыжылачылыктын айынан намазын таштап коет, солугундап кетет да. Мен ошолорго айтат элем, сажданы көбүрөөк кыла бер, болбойттор болотко өзгөрөт. Анткени пайгамбарда бир адат бар эле. Пайгамбар бир нерседен кайгырып көңүл түшүп калса, дароо Аллаху акбар деп саждага барып узун турат эле. Ошол жерде жалдырайт эле, жалынат эле. Ошон үчүн Айша энебиз айтат. Пайгамбар саждада көбүрөөк туруп калганынан биз кооптонуп кетет элек. Саждада үзүлүп кеткен окшойт деп. Бир нерсеге катуу кубанып кетсе, же сапарга чыкса, же сапардан келсе, дароо дараты менен саждага жыгылат эле. Жөн эле. Аллаху акбар деп саждага барат, узун турат эле, шүгүр кылат эле, жалынат эле, жалбарат эле, ыйлайт эле. Саждадан баш көтөргүчөктү. Мисалы биздер ошондой жасасак, муктаждыгыбызды биз саждадан башыбызды көтөрүчөктү Алла таала оңдоп коет, кагылайындар.